Жогорку кеңештин депутаты Дастанбек Эшевдин моралдык компенсациялоону минималдуу өлчөмү жөнүндөгү мыйзам долбоору интернет колдонуучулар арасында кызуу талкуу жаратты. Себеби эл өкүлү белгилегендей, айрым интернет булактары маалыматты туура эмес тарзда таркатууда. Чынында кеп болуп жаткан мыйзам долбоору интернет түйүндөрүндөгү сын пикирге тагылчу айыппулга жакындыга жолобойт. Ал жерде маселе башка. Айтсак, моралдык жактан жабыр тарткан адамдардын компенсациясын 20,000 сомдон аз кылбай төлөп берүү керектиги айтылат. Бул мыйзам долбоору эки бөлүктөн турат да. Биринчи бөлүгү бул моралдык компенсациялоонун минималдык өлчөмү боюнча, мисалы мен азыр көрсөтүп атам, ошону 20,000 сом. Көбүнчө ойлоп атышат, бул айыппул. Айыппул Жарандык кодексте эч качан болгон эмес, болбойт. Моралдык компенсациялоо бул кененирээк маселени караш керек, себеби бул жерде ДТП болгондо бирөө бирөөнү сабап кетсе же мыйзамсыз түрүндө ушундай түрмөгө отургузуп калса, анда ошол учурда жаран сотко кайрылышы мүмкүн да моралдык компенсациялоону сураганга. Мыйзам долбоордун экинчи бөлүгүндө кадыр барк, намыс жана абройго шек келтирилген туура эмес маалыматтар болгон учурда жабыр тарткандардын арызын алып жаткан сот бийлиги кандай кылып төгүндөнү кыла алгандыгынын тартиби көрсөтүлгөн. Ал интернет, телевидение, радио жана гезит басылмаларына тиешелүү. Анан бир нерсени айта кетиш керек, бул мен жаңы мындай нормаларды киргизген жокмун. Себеби бизде пленум жогорку соттун пленуму бар. Алар токтомду чыгарышкан, ушундай эле тартипти жазган. Бирок менин оюмча биз мыйзамга жазыш керекпиз да. Себеби көбүнчө соттор аны токтомду угушпайт, окушпайт. Алар айтып атышат, бизде мыйзам жок. Ошондуктан менин оюмча мыйзам түрүндө керек да. Юрист Кайрат Осмоналиев белгилегендей, Жарандык процессуалдык кодексинин 18-чи беренесине ылайык намысына, абройуна шек келтирилди деген айып менен жарандардын сотко кайрылууга укугу бар. Бул боюнча баш мыйзамда дагы кепилдиктер көрсөтүлгөн. Бирок 2017 жылы кылмыш жаза кодексиндеги жоопкерчилик кыскарып кеткен. Тагырагы баш мыйзамдын жаңы редакциясында эл аралык стандарттарга ылайык сөз эркиндигинин кепилдиги катары маселе боюнча кылмыш жаза кодексинин негизинде тергөө жүргүзүүгө болбой тургандыгы жазылган. Эми бул демилген мен деле түшүнөм Дастан Бекешевдин. Анткени бизде ошол эле жарандык кодекс, жарандык процессуалдык кодексте жазылган процедуралар алар мындай эффективдүү коргоону камсыздабайт. Бир жылда 200-дөн 300-кө чейин ушундай кайрылуу болот. Ошолордун арасынан жарымысы деле канаттырбайт да сот. Эми биринчиден. А эгер даже канаттырласа, анда анын жанагы соттун чечимин аткаруу проблема. 70-90% чейин такыр аткарылбайт. Депутат ошондой эле социалдык тармактардагы интернет колдонуучулар калтырган сын пикирлерге каршы эмес экенин кошумчалады. Айтымында сөз эркиндиги бар, ал мындан дагы өнүгүшү керек жана жарандар пикирин жазышканы туура эле көрүнүш. Себеби кемчиликтер чынында бар. Мен эч качан социалдык тармактарга тыюу салалы же болбосо сын пикирлер үчүн дароо эле сотко берели деген оюм болгон эмес, дейт Жогорку Кеңештин депутаты Дастан Бекешев. Тышкы Кишев, Нурдан Карпеков, Пирамида.